Сабакка келе турган болсок, өткөнкү сабакта ал хадиси кудусия, хадиси кудусийлер боюнча айткан элек. Алла Тааланын бенделерге болгон кайрылуусу, албетте, бул Куран эмес, бул маанилери Алла Тааладан, бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү пайгамбарыбызга болгондуктан, хадиси кудусия дейт. Алла Таала бенделерге кайрылган, бул дагы сахий хадистерден. Атайы мынакей, иншалла, биздин жүрөгүбүзгө, жашообузга, чөйрөбүзгө пайда болсун деп. Алла Тааланын кайрылуусунан бири ушул кайрылуу айтат: бенделер, инсандар акыйкатта алсыз экен да, жана Алла Субханаху ва Таала акыйкатта аларга кажети жок. Ошон үчүн айтат: я ибади, о менин бенделерим, иннакум лан таблугу дарри фатадурруни ва лан таблугу наф'i фатанфау.